Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Биз Аби коомдук кайрымдуулук фондунун жетекчиси Абдыкулов Мухаммад ажы. Биз бир канча жылдан бери мына ушул фондубузга, быйыл 18-19 жыл болуп калды. Ушул фондубуз менен атасы жок, атасы өтүп кеткен балдарга кайрымдуулук кылабыз, кээ бир муктаж үйлөргө, кээ бир жерлерге үй салып беребиз, суу чыгарабыз, кудук чыгарып беребиз. Мына Рамазандын шарапатында бүгүн мына Кадамжайдын борборунда, Кадамжайдын борбордук мечитинин алдында 50 үй бүлөгө ифтарлык таркатып жатабыз. Ушундай эле Кызыл-Кыя шаарында дагы 80-90 үй бүлөгө ушундай жардамдарды таркаттык. Биздин максатыбыз, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ва ана кафил ятима хаказа», — деди. Мен жетимди кепилдик алган мен ушундаймын деп. Ошо биздин фондубузга катталгандар өз ыктыяры менен кыямат күнү Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга жакын болобуз деп кайрымдуулук кылат. Биз аны ушул балдарды чогултуп беребиз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кимде ким орозо туткан адамды ооз ачтырган болсо, орозо туткан адамга болгончолук сооп болот», — деди. Келиңиздер, туугандар, бул Рамазан айы берешендик айы, кайрымдуулук айы, сабырдуулук айы, чыдамдуулук айы. Орозо инсанды тарбиялайт. Инсанды бир эле ибадат менен эмес, инсандын кулк мүнөзүн да тарбиялайт, инсанды берешен кылып тарбиялайт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кимде ким Рамазан айыга жетип, күнөөдөн таза боло албаган адамга азап болсун», — деди. Рамазанга келгенден кийин баардык күнөөлөрүбүздөн тазаланабыз. Неме менен? Орозо менен, Куран менен, ошондой эле хайыр ихсан садагалар менен. Орозодо, Рамазан айда үйрөнгөн ахлагыбызды жоготпойлу. Орозо жеп ичпей коюш менен эле орозо эмес, албетте. Орозо бекер сөз, бузук сөз, сөгүнүчтөрдөн энди тыйылыш менен орозо. Бир адам кечке ачка жүрүп туруп сөгүнгөн болсо, жалган сүйлөгөн болсо, убеде турган болсо, алдаган болсо, ушак гыйбат айткан болсо, орозосу өтпөй калат. Кечке ачка жүргөндөн эле башка эч пайда таппайт. Аллах Таала биздин орозобузга муктаж эмес, биз Аллага муктажбыз. Биз Аллах Таалага жакын болуш үчүн келиңиздер, мына ошо Рамазан айында башкаларга, казаны кайнабагандарга казан кайнатканга, үй жайы жокко үй курганга аракет кылайлы. Ошондой эле ачтарды тойгозойлу, жалаңачтарды кийинтейли. Ассаламу алейкум рахматулла. Ушул Рамазанга кайрымдуулук кылгандардын Алла Таала кайрымдуулуктарын кабыл кылсын, кыямат күнү таразыларга Алла салмак берсин. Ассаламу алейкум рахматулла. Келе жаткан үстүбүздөгү Рамазан баарыбызга куттуу, баракалуу болсун. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Ыйык Рамазан айыңыздар мүбарек болсун. Аллах Таала баарыбыздын туткан орозолорду, кылган кайрымдуулуктарыбызды Аллах Таала кабыл кылган болсун. Кадамжай райондук борбордук мечитте 50 атасыз үй бүлөгө ар бирине 2000 сомдук азык түлүк Рамазан баштыкташын таратуудабыз. Аллах Таала баардык демөөрчүлөрдөн кабыл кылган болсун. Мунун негизгиси Россиядагы иркутскийлик окуналык бир туугандар 24 000 которду, калганын өзүбүздөгү ушул жердеги эле кадамжайлык бир туугандар. Аллах Таала баардыгынын кылган ихсандарын, садака питирлерин Аллах Таала өзү кабыл кылган болсун. Ошондой эле Рамазан айында дагы бир улуу иштин үстүндө турабыз. Бир мусулман бир тууганыбыз үйү жок, мына ошого иншалла деп кол сунуп отурабыз, үй куруп берели деп. Мына ошого каалоочулар болсо, Рамазан айында кичине жардам кылып берсеңиздер, жакшы болмок. Бир тууганыбыз үйлүү болуп калмак. Аллах Таала баардык кол сунгандарды өзү кабыл кылган болсун. Аллах Таала Куранда: «Ман жаа бил хасанати фалаху ашру амсалиха», — дейт. Кимде ким бир жакшылык кылса, аны Аллах Таала 10 эсе кылып кайтарып берет. Ошондой эле Рамазан айында өтө көптөгөн эселеп кылган иштерибиз сооптору көп болот. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Мактоо Аллага гана таандык, Аллага гана хас. Аллах Тааладан башканы мактаса, бузулат, өлөт, чирийт, жок болот да. Мактоо Аллах Таалага хас, Аллага таандык. Аллах Таалага хамд айтсак, эгер биз кайсы бир нерсеге шүгүр келтирип алсак, алхамдулилля дешибиз керек. Эгер биз кайсы нерсеге алхамдулилля деп шүгүр келтирсек, ошону Алла көбөйтүп берет. Качан курсан болсок, ишибиз алдыга жүргөн болсо, алхамдулилля дейли. Капа болгон болсок, истигфар айтайлы, астагфирулла деп. Астагфирулла гамды кетирет, кайгыны кетирет. Фарзанд көрбөгөн адам истигфарды көп айтса, фарзанд көрөт. Асмандан жамгыр жаабай койгон болсо, эл чыгып алып, топтолуп алып, истигфар айткан болсо, жаан жаайт. Ушундай фазилети көп. Мына Рамазандын шарапаты, садакаларды, дуаларыбызды, орозолорубузду кабыл кылган болсун. Бул биздин фондубуз ушул нерсени башташ, бул бир канча жылдан бери Кызыл Кыя шаарында 80-90 үй бүлөгө, бул жерде 50 үй бүлөгө таркатылып атат. Бир эле максат. Максат мактаныч эмес, максат көрсөтүш эмес. Бул мына нерселерди башкаларды дагы ушул нерсеге чакырыш үчүн кылабыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Мен жетимди кепилдикке алган менен жаннатта ушундаймын», — деген. Жаннатта пайгамбарыбыз менен бирге болобуз деп, ушул адамдар ушуну иш кылып жатат да. Эми биз ошолорго дуа кылайлы. Мына үстүбүздө Рамазан турат. Пайгамбарыбыз алейхисалам: «Кимде ким сооп үмүт кылып, ишенип орозо туткан болсо, алдыңкы, кийинки күнөөлөр кечилди», — деди. Алдыңкы, ушу күнгө чейин кылган күнөөлөрүбүз, кийинкиси, кейинги келе турган Рамазанга чейин кыла турган күнөөлөрүбүз кечилип кетет. Кимде ким Рамазанда кечеси туруп намаз окуган болсо, тараби намаздарды, аялдар ham тараби намаз окуңуздар үйүңүздөрдө жалгыз жалгыз эле, алдыңкы, кийинки күнөөлөр кечилди. Жетип Рамазан айда жашап, күнөөдөн тазаланбаган адамга азап болсун дедилер. Бир адам баняга кирип жуунуп, таза жуунбай чыккан болсо, кудду ошо Рамазанга жетип, орозону тутуп, ушак, гыйбат, башка нерселерди кылган болсо, орозону тута албай чыгат. Ушундай эле мына балдарыңыздар, үй сүйүктүү балдарыңыздар, бир адамдын тамгасыга, ата эненин дагы, өзүнүн дагы ар бир тамгасыга 10та күнөө өчүрүлөт. 10та күнөө өчүрүлөт, ордуга 50те сооп жазылып коюлат. Бул ай Рамазан айы, Куран айы. Башканын ыйлаганынан эч нерсе эмес. Эртең булар чоңоюп үйлөнгөндөн кийин ыйлаганыңыздар кыйын. Белек болгон болсоңуздар, оорусаңыздар, балдарына ошондой эле өзүңүзгө дагы Куран окуңуз. Ар бир тамгасы. Мына ушул нерсени ата нерсе Куран болот. Ушул нерсени бу дүйнөнүн жакшылыктарын, акыреттин жакшылыктарын болсун, я Рабби. Лакал хамд кама Ассаламу алейкум. Рахмат, Алла разы болсун. Өзүңөргө ham сооп, күнөөлөрүңөр өчүрүлөт. Куран окушту үйгөнгүлө. Намаз окугула. Коелеттер болсо, келип. Алдыңызда.